Арыстаман азгин болгон, аяламга пир болгон. Менин аты жөнүм Камил Мамадалиев, улутум кыргыз, улуу Манас баян айтуучу болом. Манас эпосунда Ак Илбирстин руханиятында Манас бабабыз баштаган улуу баатырларды колдоп келгендиктен, Кабылан, Жолборс, Илбирс, баардык ыйыктыктар колдоп келгендиктен, ошол Манас эпосундагы ыйыктыктарды жалпы адамзатка Ак Илбирстин ыйыктыгы жана жоголуп кетүү коркунучунда турган учурда колдоп, жалпы элибизге жар салып, Манас эпосун даңазалап келем.